Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар, амансыздарбы? Мен бүгүн ушул Смартрич компаниясынын чай, кофелерин ичип, биздин үй бүлөнүн дагы бир мүчөсү, жолдошумдун эң сонун результаты менен сиздер менен бөлүшүп кетким келди. Себеби дегенде, 2019-жылы менин жолдошум ишемический инсульт алган. Жолдошуңуздун аты жөнү, анан кайсы жылкы, айтканча кетсеңиз. Менин жолдошум Дилазиз Монокович, 1969-жылкы. Азыркы убакта мына ушул биздин Смартрич компаниянын чай, кофелерин сүйүп ичет. Себеби дегенде, өтө сонун результат болгон. Ошол ишемический инсульттан кийин жолдошума дагы бир комбинированный порок сердца деп диагноз коюшуп, жүрөктөн дагы операция болуп, механический клапанда жүрөт да азыркы күндөчү. Кардиологдо учетто турат, ар 6 айда баардык медосмотрдон өтүп турат, анализдеринен өтүп, анализдерди тапшырат, баардык анализдерди. Биз эми ошол врачка дайым байланышып сураганыбызда айтып турат: «Эмне ичесиз, эмне тамактарды жейсиз?» — деп бизге врач суроо берип калат да. Мен ошондо айтам, жолдошум менен дайым бирге барып, биз ушул Смартрич компаниянын элитный чай, кофелери бар, биз ошону эле ичебиз деп айтамын да. Себеби дегенде, врач айтат: «Анализдериңиз ушунчалык идеальный ака», — деп айтат да. Себеби биз Санкт Петербургда турсак дагы, бул жерде биздин кардиолог врачыбыз, биздин пешенебизге кыргыз бала. Биз беймарал ошол маектешип, ал бала менен баардык ошол жолдошумдун ден соолугу кандай болуп атат, анализдерин баардыгын сурап билемин да. Ошон үчүн ушунчалык суктанат да. Себеби дегенде, «Сиздин ушу анализдериңиз ушунчалык сонун, мындай анализди көрбөгөнмүн», — деп врач дагы таң калат. Себеби дегенде, жолдошум ушул үзбөстөн ушул компаниянын чай, кофелерин ичип келет да. Азыркы убакта сүйүп ичкен чай, кофеси ушул кордицепс кошуп жасалган кофе менен кызыл чайын айрыкча көп ичет. Жолдошуңузга ден соолук каалайбыз, өмүрү узун болсун, үй бүлөңүздөр ар дайым бүтүн, сак саламатта Ай, болуңуздар. Рахмат.